Манас ФМ-де автопортрет уктуруусу. Жолдошбек Мамажановдун аткаруусундагы аткаруусу эмес, оончу Жолдошбек Мамажановдун жанар кеткен сүрөтүң аттуу чыгармасы Аяна Касымованын бекеринен аткаруусунда болгон жок. Себеби бүгүн шейшемби, автопортрет уктуруусу. Сиздер менен кайрадан мен Жомарт Шайылдаев жана Шайыр Бакытбекова. Ал эми бизде конокто жаңы эки жаңы чыгарманын аткаруучусу Аяна Касымова бизде конокто. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Саламатчылык, кандай келип алдыңыз? Жакшы, Кудайга шүгүр, рахмат. Маанайыңыз жакшыбы? Ооба, жакшы. Буюрса, кызыктуу эфирде маанайыңыз мындан дагы көтөрүлөт деген ишенчтебиз. Албетте, угармандарга дагы 0705-00129 сандарын эскерте кетели. Сиздердин Аян Касымовага бүгүнкү биздин коногубузга суроолоруңуздар болсо, же болсо кандайдыр бир саламыңар болсо, же жөн эле сөздөрүңөр болсо, жазып эч маектешкенден тартынбаңыздар дейли. Түз эфирде өз дарегине жеткирип, Аяна Касымова дагы бүгүн жакшынакай кылып жооп берип, баардыгына эң сонун маанай тартууланга аракет кылат деген ишенчтебиз. Эми эмне жаңылык дейли эң биринчи эле? Баары ушундай. Кандайсыз? Жай кандай өтүп атат? Жай билбейм. Жай өтүп атат. Жок, бат өтүп атат. Июнь айында сабактоо эле, анан июль айында аябай ысык болду го. Үйдөрө жаттык баарыбыз, кондиционерде күйүз болуп. Август ай аябай бат өтүп кетти. Эми эртең эс алып жетиштиңизби? Жетиштим, бирок көбүнчө иш болду го, жумуш аябай көп болду. Түшүнүктүү. Чыгармачылык жаатта кандай жаңылыктарыңыз бар? Чыгармачылык жаатта жакында эле жаңырым чыкты. Сүйүү менен деп аталат. Албетте. Эми кандай десек, автопортрет уктуруусунун өзгөчөлүктөрү менен тааныштыра кетсек, келген коногубуздун баягы портретин түзүп, каяктан болот, же болсо кайсы жолу туулду эле, эмне кылды эле, эмне кылган эмес эле, бала чагы каякта өттү эле деген сыяктуу, же чыгармачылыкка кантип келип калган, ошол эле сизде мисалы сүрөтүңө аттуу ырдын баягы жаралышы тууралуу, жаралыш эмес, кантип аткарып калдыңыз эле, кандай жол менен ошол эле артист шоусуна катышканыңыз тууралуу баардыгын төкпөй чачпай бүгүн угармандарыбыз менен бөлүшөбүз деген ишенчтебиз. Бөлүшөбүз албетте. Эми балалыгыңыздан баштай берели, кайсыл жакта канчанчы күнү кандай аба ырайы болуп турганда кандай маанай менен төрөлдүңүз эле деп коелу. 30 март 99 жылы төрөлгөм. 4-үнчү рандомду. Палатасы эсиңизде жок, э? Палатан жок, номерин билбейм. Саат болжол менен канча эле? Саат канчада төрөлдү? Тамашалабы суроо болчубуз? Жок, саатын билем. 16:50 төрөлгөм. Ошол. Биз дагы бүгүн 16:50 ашып баратканга чейин буюрса эфирди алып барабыз, э? Ооба. 45 мүнөттөн буюрса төрөлгөн күнүңүздүн сааты болот экен. Эми ошол чыгармачылыкка келип калгандыгыңыз тууралуу баягы өзүңүздүн дагы үй бүлөңүз башка интервьюларыңыздан алганда баардыгы чыгармачыл адамдар жана сиздин дагы чыгармачылыкка келишиңиз албетте түздөн түз бул ата энеңиздин эмгеги десек дагы болот. Анан бирок ошол өзүңүздүн каалооңуз, өзүңүздүн баягы ичиңиздеги эргүүңүз же чын эле мен ошол ырчылык меники экен, чыгармачылык меники экен деп түшүнгөн убактыңыз качан болду эле? Ар дайым эле билчим мен жашоом жашоого бул жашоого ырдаган келгем депчи. Кичинекей кезимде Акшоло тобунда ырдачым. Мен 4-5 жаштарда болчумун. Анан 10 жашымда Мирбек Атабеков байкемдин концертинде ырдагам. Биринчи жолу чоң сахнада. Дебюттук чыгышыңыз, э? Анан болсо 2012 жылы джаз фестивалында ырдагам. Ошондон кийин анан ютубка каверлерди жаздырып баштадым. Анан аяктан мени көрүп артист шоуна чакырып калышты.
Анан ошондо эле кетти. Ал жактан ошондо артист шоусу тууралуу айтканда, өздөрү сизге сунуш кылышты, келип бул шоуга катышты. Ооба. Анан ал жактан негизи эле сиз үчүн ал кандай чакырык болду, же болбосо билбейм, корккон жоксузбу ал жака барыңыз келбей, же ал жака жок, мен барам, мен өзүмдү сынайм, өзүмдү көргөзөм деген ичиңизде сезимдер болдубу? Эми конкурс деген бул аябай коркунучтуу, анткени мен 15 жашта болчумун, эч качан андай сынактарга катышып көргөн эмесмин. Корктум, бирок бул аябай жакшы тажрыйба болду го дейм менин жашоомдо. Жакшы, анда балалыгыңызга сапар алалыгы, балалыгыңыз дагы мектепте окуп жүргөндө, мисалы үчүн, жанагы концерттерде же болбосо кандайдыр бир конкурстарда ырдап калгансыз да, туурабы? Алдыңызда эле ырдачусуз. Ооба. Ошондогу балким бала бакчадабы же биринчи класстабы ошондо ырдаган ырыңыздан эсиңизде болсо, бир куплет аткарып бербейсизби? Жанагы кыска төрт сапыр болсо деле болот. А тамгасы, Б тамгасы. Блин, эсимде жок, чыныгы айтсам. Кайсырды ойлонуп көрбөйм, анан ырдабаймбы. Азырынча ойлонуп туруңуз. Анда биринчи эле суроо баягы сүрөтүңө аттуу ырга болсун. Эми бул суроодон өзүңүз деле тажаган болушуңуз керек. Ооба, ар бир жакта аябай окшошту суроолорчу, заранее билесиң да эмне сурашат, кандай сурашат деп. Эми ошо ошондон өзгөчөлүүрөөк кылганга аракет кылалы. Баягы башында көбүнчө интервьюңузда айтат экенсиз, сүрөтүңө аттуу ыр жакчу эмес, бирок андайын популярдуу болуп кеткен кенден кийин, элдерге баягы жагып аткандан кийин, анан уже ал мага кандай десем маанисиз эле болуп калган депчи, баягы ал ыр мага жаккан жакпаганы. Демек сиз үчүн бир ырды ырдап жатканда өзүңүзгө жакса жакпаса дагы, негизгиси көрөрмандарыңыздын купулуна толсо, ошол жетиштүү. Чын эле сүрөтүңө деген ырды ырдагым келбей, аябай жакпачы, анткени өзү ыр өзү аябай оор. Анан атам, эми кел ырдап койчу, эми жөн эле ырдап кой, кел жөн эле запись кылып коелу деп студияга келип бир жолу эле ырдагам, анан кетип калгам. Бир эле дубльдан, бир эле эмеден жаздырып тарткан и болду. Анан ал видео даяр болгондон кийин бир эки айдай компьютеримде жөн эле жаткан болуш керек. Анан мамам, эмне турат бул жакта, эмне кыласың, ырып койбойсуңбу, бир ютубка киргизип кой, жөн эле тура берет да сага эмне деп ютубка киргизип койгом. Анан карасам эле бир жумадан кийин баары угу баштады, баардык социалдык тармактарда жүрөт. Ооба, өзгөчө, жана одноклассник социалдык тармакта жүрдү. Инстаграм анда жок болчу, же мындай эми анча популярдуу эмес болчу Кыргызстанда болчу. Одноклассникте аябай популярдуу болчу, ютубта. Ошентип билбейм, ушундай болуп калды. Өзүм деле байкабай калдым, чынын айтсам. Демек ошондо суроодон кайра бир кайталап коеюн, э? Сиз үчүн эгерде аткарып жаткан ырыңыз өзүңүзгө жакса дагы, жакпаса дагы, көрөрмандарыңыздын купулуна толсо, ошол жетиштүү? Жок, мага ыр албетте жагыш керек. Эми сүрөтүңө бул мындай исключение болуп калды го. Бирок ар бир ырым мага аябай жагат, анткени ар бир ырга жан дүйнөмдү кошуп берем да, түшүнүктүү, жан дүйнөмдөн өткөрүп. Ошо дагы бир суроо болсун, сиз мисалы үчүн башка жактарда жүргөндө өзүңүздүн ырыңызды радиодон же балким башка жактардан угуп калсаңыз, өзүңүздө кандай сезимдер пайда болот? Билбейм, мен көнүп калдым уже. Башында кандай сезим пайда болчу эле? Эми аябай жакшы сезимдер албетте бул, анткени мындай жөн эле тиги супермаркетке кирип продукт алып атсаң, апаң менен ырыңда болуп калат, аябай жылуу сезимдер болуп кетет. Демек ошол жакта баягы азык түлүк алып атканда сиздин ырыңыз жаңырып атканда маңдайыңыздан көрөрмандарыңыз чыгып калса таң калат болуш керек, э? Ооба, болгон андай. Оозуңузду кыймылдатып койтуру эмесеңиз. Ооба, болгон андай. Аябай көп таанып келишет, сүрөткө түшүшөт, аябай жылуу сезимдер.
Эми баягы ошол эң биринчи сиз популярдуу болуп баштаган мезгилге кайрадан барсак, албетте сиз баягы Айым Айылчиева менен негизинен көбүнчөсүн эң жаш ырчы катары дагы таанымал болдуңуздар убагында, баягы эң көп күйөрманы бар жаштар деп көбүнчө тамашалар, баягы мемдер дагы көп таркады. Ошол убактагы сиздин сезимдериңиз кандай болду эле? Мындай бактылуу болдуңуз беле же көбүнчөсүн түшүнбөстүк сезимдер болду эле? Эми бул сезимдер аралашып кетет да кээки жерлерде, анткени популярдуу болуш бул оңой эмес. Бунда кыйынчылыктары бар, аябай көп. Бирок угармандарың аябай жакшы көрүшөт сени, күтүшөт, сүрөттөрүңдү карашат, жашооң менен эмне болуп атты Раян жашоосунда деп сурап калышат, жазып калышат. Аябай көп деген сонун сөздөрдү угам күнүгө. Бул деген аябай сонун. Демек анын баардыгы сизге оң таасирдеги эле сезимдердин баарын алып келген, э? Албетте. Эми ошол эле жерден айта кетели, жылдыз оорусу менен оордуңуз беле? Оорган эмесмин, анткени атам менен апам ооруткан эмес деп коет. Ооруткан эмес, анткени өздөрү ушул бизнести көптөгөн жылдар иштейт, иштешет. Ошондуктан мындай билбейм, мага андай жолгон эмес го дейм. Чынында? Ошого карабастан баягы көрөрмандарыңыздын же болбосо англисче айтканда хейтерлер деп коет го, ошолордун арасында жылдыз болуп кетиптирсиң Аяна деп айткандардан бир күндө канча сөз угасыз, мисалы үчүн канча киши ушундай сөз айтат? Эми же бир жумасына деп коелучу. Эми мен деле адаммын, мен деле настроением жок болот, манайым жок болот, кээ бирде ооруп калам же билбейм, бирөөнүн манайымды түшүрүп коет. Мен ар дайым эле күлүп жайнай бербейм да, мен деле сезимдерим бар, аны баары түшүнбөйт тилекке каршы. Ошондуктан менин көбүнчөлөрү сен ушундай, анан сен кабагың ачылбайт, анан сен мындай эткенсиң деп айтышат. Бирок ичимде эмне болуп атканын мен гана билем да, анан менин жакын досторум. Ошондуктан ар бирөөнүн ою башка, мен аларга таарынбайм. Эми буга чейинки репертуарыңызда баягы Адамзат, Ата Энеме, Чагылган, Аманат, Сүйүү менен дагы көптөгөн ырларыңыз бар. Эми ушунун баардыгын тандап жатканда атаңыз же апаңыз сунуш кылабы же көбүнчөсүн өзүңүз баягы демилге көтөрөсүзбү? Ар кандай болот, мага жаккан ырдын айтам, мен ырдабаймбы, кандай дейсиздер деп. Анан көбүнчө атам анан мени алектенет, аранжировкалар жазат, ырлар жазат, жаңы ырларды. Ошо папама көрсөтүп, ушул ырды кылбайлы деп, анан экөөбүз отуруп ырдап ойноп берип, мындай чогуу иштейбиз да ар дайым. Мындай алар мага диктовать этпейт, могу ырда, анан тийин ырдаба деп. Мен өзүм ырдагым келсе ырдайм. Өзүңүз ыр жазууну мындай байкап көрдүңүз беле? Жок, билбейм, мүмкүн азыр ачыла элек ал жагым, бирок жазып көрө элекмин. Эми ошо Сүйүү менен ырынан мурун эле Любовь это мы деп ырыңыз чыккан Амир Аскаров менен, ошол ыр тууралуу бир аз айта кетсеңиз. Амирди мен өзү аябай көп жыл билем. Байке, байкем десем болот. Студияга келип эле анан могул ырды угуп көрбөйсүңбү деп коюп берди, жакты. Ошол жактан эле жазып туруп мындай бир жарым саатта эле бүтүрүп койдук да, бирок баарына жагып атат. Ошондуктан да бул суроо кайрадан уланмакчы, себеби баягы комментарийлерди окуганда баардык ал тууралуу баягы отзыв деп коет го, ошолорду окуганда баардыгына жагып баягы ушундай ырлар бизде деле чыга турбайбы, ушундай ырлар чыгарса болот турбайбы, сезимди ойготот экен деп. Анан эми клиби дагы ушунчалык жакшы болсо экен дегендер да болуп атат. Клип тартуу пландалып атабы? Планда бар, бирок азырынча билбейм, көрөбүз, буюрса тартабыз. Демек бул ырдын сөзү обону баардыгы Амир Аскаровго таандык. Ооба, түшүнүктүү. Эми сизден бир музыкалык чыгарма сураналы, биринчи жандуун менен, андан кийин кайрадан маегибизди улайлы. Жаңы ырымдарды да бербеймби кандай дейсиңби? Кааласаңыз. Сүйүү менен деп аталат бул ырды. Мага Ралия эжекем жазып берген, сүйүктүү эжекем. Ошо
Албетте, Манас радиосунда биринчи жолу десек да болот. Ооба, жанды менен. Анда жазган ырлар кайра жаңырбай, сен алыстап кеттиң бе, келбей мага. Кайра кайра ырда мага тарынбай, гүлдөр билеп нур чачкан ошол жазда. Сен мага махабаттын аргымагын менеп кел, сезимдин арасынан аралап сен. Сен мага махабаттын жалынатын жалып кел, сүйүнүн каласынан сагам мага келген. Ал сезимдер терең, кайра кайра келбей сүйү, сүйү деген. Мага сага келген, ал сезимдериң терең, кел басалы дагы дагы чогу сүйү менен деген ыр. Баракел деди эле. Сүйүп турган ырды биз дагы сүйүү менен тосуп алдык. Жана биздин угармандарыбыздан дагы 0705-00129 номуруна келген сүйүү менен келген смс бар экен. Аларды жаңыртып өтсөк, салам Манас радиосу, утман күн, эфир ийгиликтүү улансын дейт. Мен Аян айымга суроом бар эле, эмнеге шаңдуу ырларга басым жасабайсыз дейт. Жазып атам эмнеге, бирок мен жан дүйнөм лирикага жакын, лирикаларды аябай жакшы көрөм. Бирок сүйүү менен дегендериңиз бул угарманыбыздын суроосуна жооп берип калды. Ооба, буюрса башталат экен. Инсанын дал ошондой эле, өзүңүз эгер байкаган болсоңуз, инстаграм баракчага дагы атайын суроолорго баягы ачылган болчу. Суроолорду жаңырта турган болсок, эң биринчи эле суроосу Санчик деген инстаграм колдонуучубуз экен. Сиздин эң сыймыктанган сапатыңыз же болбосо ишиңиз дейт. Эми өзүмдү мактаган аябай жаман көрөм негизи. Билбейм. Мактанганды жаман көргөндөн сыймыктанганды байкайсыз. Буну менден сурабаш керек го дейм. Эмкиде досторум менен келип, анан досторумдан сурасаңыздар болот. Мактанганды жаман көрсөңүз, анда өзүңүздү 3 жаман сапатыңызды айтып бербейсизби? Жалкоомун. Спорт менен алектенбейм азыр. Жалкоолуктан. Анан зыян тамактарды аябай жакшы көрөм. Ал да жалкоолуктан. Ал да жок, ал жалкоолуктан эмес. Ал жөн эле ошондой жегенди жакшы көрөм. Бирок Аян айым тамак фаст фудтарды, анан бургерлер, шал. Жегим келип кетти. Кийинки колдонуучубуз Белеков бир деген угарманыбыз экен, нижний пробел бар экен, ошону кыргызчасын кандай айтарын билбегонмун да. Келечектеги эң чоң кыялыңыз кайсы дейт? Эми ар бир аял зат деп койсом болобу, бул дүйнөгө үй бүлө жасаш үчүн келет деп ойлойм мен. Келечекте мен деле ар бир кыздай эле көгөт ийип үй бүлө жасагым келип турат. Андан тышкары ырдайм, ошондой эле клиптерди тартам, чыгармачылык менен алектенем. Демек экөөнү чогуу алып кетейин деген ниеттериңиз бар, э? Үй бүлө курам, буюрсам жакында деп калдыңыз. Ошол канча жылдын аралыгында болушу мүмкүн дейчи? Билбейм, бир гана Кудай билет. Мен билбейм. Жок, планда жок. Планда бар экен. Ооба. Кудайдын планы жакшы деген ишенчтебиз. Эми бул жакта эми калган суроолордун көпчүлүгү баягы жеке турмушка байланыштуу экен. Туратбеков 30, Асилка, Шакиров, Акыл Маркс, Гүлзира, анын баардыгыныкы кыскасы окшош келет экен. Эми ошонун баардыгын жаңыртып туруп бир кайталайлы, баардыгына мындай жалпылаган аракет кылалы, жооп бересизби? Ооба. Нурсултан Азыкбаев жана Баястан менен болгон мамилелериңизди тоок сүйүү деп кабыл аласызбы дейт? Жок, жок. Эч кандай тоок сүйүү эмес болчу.
Эми негизи жеке жашоомду эч жактан комментарий бербейм, эч жактан. Жеке жашоо деген жеке эле болуп калыш керек деп ойлойм мен оюмча. Бирок баары жакшы. Баары жакшы. Баары менен мамилем да жакшы. Эч ким менен урушпай, жакшы. Жакшы болсо, андан да жакшы дейли. Кийинки суроо болсо, буга чейинки интервьюларыңызда дейт. 3 жыл мурунку интервьюңуз экен ал. Анын баардыгын бияка жазган экен. Өзүм ырчы болом, андан башка кесипти да аркалайм. Алар журналистика же болбосо дизайнер деген экенсиз. Бирок эмне себептен азыр эл аралык мамилелер жана экономикалык башкаруу факультетинде окуп жатасыз дейт. Анткени менин университетимде ошондой факультетти жактырып ушакта окуп алдым. Быйыл буюрса бүтүрөм. Акыркы курс калды. Дипломный работа жазам келечекте. Ошо бир жыл бою ошо менен алектенем буюрса. Эми журналист болом, дизайнер болом деген сөздөрүңүздөгү интервьюларда абдан эле көп сиздин интервьюларыңызда. Эмне себептен сизге журналистика жагат же дизайнерлик жагат жана азыр алектенүүнү максат кылып жатасызбы? Мүмкүн келечекте алектенем, бирок эмнеге дизайнер? Анткени мен аябай кийим тиккенди жаман көрөм, бирок интерьердин дизайнерлерин тартканды. Ооба, өзүм башымда ойлонуп анан тияктан издеп мындай издеп үйүмдүн баарын өзүм пландаштырып дизайнын өзүм кылгам. Ошондуктан ошо дизайнер болоюн деп кыялдангам, бирок менин университетимде анда факультет жок. Эми журналистикага келели. Журналистика билбейм, мен аябай видео шоум келчи мурун. Бир билбейм, бир телеканалда же болбосо өзүмдүн рубрикамда чайын дегем. Ошондуктан журналистика дагы аябай жакын болчу. Бирок азыр ал ойлоруңуз жок? Жок, азыр журналист жок, бирок дизайнер мүмкүн келечекте мындай хобби катары алып кетем. Эми дагы бир баягы 3 жыл мурунку бир сөзүңүзгө кайрылып кетели. Спутникке берген интервьюңүз бар экен. Ал жакта сиз алдыңкы 10 жылда мен өзүмдү бир бактылуу эне жана бир жубай жана балдардын энеси катары элестетем деген экенсиз. Бирок 1 жыл мурунку кактуска берген интервьюңузда мен ал тууралуу мындай алдыңкы пландарда эчтекени пландагым келбей эле, мен болгону бактылуу адам болгум келет, аларын калганын билбейм деген экенсиз. Бул сиздин баягы чоңоюп дагы да оор басырыктуу болуп ойлонгонуңуздан кабардарбы же кандайдыр бир жеке жашоодогу жагдайларгабы? Жок, эми Кудайдын буйруган күнү буюрса турмушка тийем. Бирок эми мен айта албайм да, эми бир жылдан кийин могул момундай датада мен күйөөгө тийем деп айта албайм да, аны эч ким айта албайт, бир гана Кудай гана билет. Ошондуктан бирок эми 10 жылдын ичинде буюрса анын баары болот. Жакшы, эң сонун. Дагы бир суроо берели Аян айым. Негизи кыргыздарда Аяна деген аттар акыркы учурда дагы аябай жайылып келатат. Анан өзүңүздүн адаштарыңызды көргөндө, Аяна аттуу айымдарды көргөндө өзүңүздө кандай сезимдер пайда болот? Жанындай эме бар го, эки адамдын ортосуна туруп калсаң, эме бир ат менен эме тилек айтасың деп туруп, мен бирөөнү көргөндө кел бияка, кел тилегиңди айт деп күлүп коебуз. Ооба, жакшы экен. Ооба, дагы бир суроо берели. Кыз достуруңуз көп кылабы же эркек достуруңуз көп кылабы? Чыным айтсам билбейм, бирдей эле го. Санаган эмесмин өзү. Санаган эмесмин, ооба. Досторум аябай көп, баарын жакшы көрөм. Жок, эме бир кыз досторум да бар, эркек досторум деле бар. Жакшы. Акыркы жолу кайсы жылы же болсо кайсы айда маршруткага, коомдук транспортко түштүңүз эле?
билбейм, май айында болуш керек. Быйыл. Эмне себептен беле? Кашлоомду үйдө унутуп калгам. Ошондуктан те каравандан ВФ-га 212-чи маршрутка менен келген болуш керекмин. Ошондон бери эсиңизде калса да. Жок, мурун баарыбыз эле маршрутка отуруп эле маршрутка менен жүрчүк. Мурун баарыбыз эле жөнөкөй адам болчук да. Жок, эми азыр унам бар, машинем бар. Кудайга шүгүр. Ошо менен эле эми бирок эгерде мүмкүнчүлүк жок болсо маршрутка келе отурабыз. Унаңызды айдап бара жатканда май кызматкерлери кармаганда кантип жагдайдан кантип чыгып кетесиз? Балким ырдап бересизби же андай дагы болгон. Ырдап деле бергем, дистеримди белек берем ар дайым. Машинемде дистерим толтура турат. Эми ар бир атайын гайлер үчүн деп коюп. Жок, жок, андай эмес. Ар бир машинеге отурган инсанга белек кылып берип, андай да эмелер болот, анткени эми жумуштан бирөө чыгып калат же эми бир жарын чыга беришет да, жаңы мамилелер курула берет. Ошондуктан ар бирөөнө жескимди белек. Жомарт экөөбүз дагы машинасына отуруп келет окшойсуз. Ооба, келе эле отурго. Жакшы. Бардык эми дагы бир музыкалык сизден жандуу үн менен бир ыр суранат окшойбуз. Себеби Instagram колдонуучуларыбыздан дээрлик көптүгү адамзат аттуу ырыңызды суранган экен. Сиз эфирде аткарып берип кое аласызбы деп. Ой, аны. Сөздөрү эсиңизде болсо. Сөздөрүн ошо аябай. Азыр. Аян айымдан азыркы тапта адамзат аттуу чыгармасын жандуу үн менен уга алабыз. Бизди Бишкекте FM 102.9, Нарын жана Чолпон Ата шаарларында 93.7, Таласта 88.1 жыштыгынан уга аласыз. Мындан тышкары 0705-00129 WhatsApp номерибиз ар дайым кызматта. Аян айым болгон суроолоруңуздар болсо тартынбай жазыңыздар. Адамзат ай кеттик. Аламды чеке билсе да алтындан үгө кирсе да асманда жылдыз аралап бакытка тойбойт адамзат кылымды кыйла көрсө да кызыкты өзү бөлсө да кырчындай жаштан айрылып өмүргө тойбойт адамзат бакытка тойбойт адамзат өмүргө тойбойт адамзат. Кол чуалар болсун, баракелде. Рахмат. Эң мыкты чыгарма болду, эң мыкты аткаруу болду. Чоң рахмат. Эми кезекти бал суроо аттуу рубрикасына бере турган болсок, атайын кичинекей балдарыбыздан сизге келген суроолор бар. Алардын бардыгын бул жактан азыр чыгарсак, сиз жооп бергенге даярсыз, э? Эмесе биринчи суроо. Саламатсыңарбы, менин атым Темирлан. Неге күндө май чыкпайт? Неге күндө май чыкпайт деген суроо жаңырды? Күндө май чыкпайт, билбейм. Түшүнгөн жокмун, чын айтсам суроосун. Кийинки суроо. Менин атым Хадича. Момпусу жакшы эле курт жакшы. Курут. Курут. Момпусу ошондо сизге жакпайт. Жок. Таттыны жаман көрөм. Бирок курутка отказ жок. Эч качан. Кийинки суроо. Саламатсыз калып, менин атым Чечем. Чөнтөгүбүздө канча акча бар? Чөнтөгүмдө азыр акча жок. Бирок машинасында дисктер бар. Машинамда дисктер бар, ооба. Кийинки суроо. Менин атым Жумагүл. Кыргызстан канчада?
Блин, эсимде жок калды. Жакында эле шаардын туулган күндү урдап 100 ал Бишкек шаарынан келди. А, Кыргызстан канча жылдан? Эгемендүүлүктү алгандан бери канча жыл өттү? Эгемендүүлүктү 92 жылы. 91. А, 91 э? 91 жылы алган. Азыр 2019 жыл. Математикаңызда текшерет экенбиз. 29 28. 28. Кийинки суроо. Салам, менин атым Чыңгыз. Акыркы жолу кимге эмне белек бердиңиз эле? Ай. Диск бергенсиз. Жок. Эмне бердим эле? Диск деп коелчу макул. Кимге бердиңиз эле? Май кызматкерлери. Жок. Жок, негизи мен аябай жакшы машина жакшы айдайм. Май кызматкерлери көп токтотпойт. Болушунча бир 2-3 жолу токтоткон болуш керек. Бирок мен штраф төлөйм. Диздер ар дайым жардам бербейт. Штрафтарды деле төлөйбүз. Бирок жок. Дизди эсимде жок ким көргөн, бирок бергем. Анда акыркы жолу кимден эмне белек алдыңыз эле? Ал да эсиңизде жокпу? Ал да эсимде жок. Кийинки суроо анда. Ооба. Менин атым Эмир. Кыздар эмнеге юбка кийет? Эми кыз дегенде менин оюмда мындай юбка менен ассоциация болот да. Мындай кыз, чачы эки өрүлгөн юбка, рубашка, ошондой образ пайда болот мендин башымда. Бирок эмнеге кийишет? Анткени жагат. Анткени андай эми кыздар юбка кийиш керек деп ойлойм. Балдар эмнеге кийбейт анда? Эмнеге Шотландияда балдар деле юбка кийишет. Кыргыздар эмне кийбейт окуй? Кыргыздар эми ананы түшүнбөйт. Ошондой. Кийинки суроо. Акыркы суроо. Менин атым Айдар. Менин сизге суроом бар. Сиз президент болсоңуз эмне кыласыз? Президент болсом биринчи жолдорду жазайм. Анан концерт берген сахналарды жазайм деп эспи? Ооба, аны деле жазыш керек. Мен ойлонуп аткам ушул жөнүндө. Анткени Кыргызстанда жакшы мындай концерт берүү жай жок да. Мисалы үчүн баста келип аябай дворец спорттун ичин аябай жактырбай кеткен. Ошо менин оюмча жаңы бир сонун концертный зал куруш керек деп ойлойм. Ал деген мамлекеттин жүзү, мамлекеттин уровень деңгээлин көрсөтөт. Ооба, ал керек. Дагы эмнелерди кылмаксыз? Менин оюмча троллейбус, автобустун ордуна, маршруткалардын ордуна мен метро курмакмын. Анткени аянайымды шайлайт окшойсуз. Ал кыялыңыз сиз президент болгучакты орундалат деген ишенчтебиз. 2030 жылдын планына метро буюрса курулушу керек. Эми бирок анткени мен аябай көп Москвада жашап калгам. Таксиге акча коротпой метро менен аябай тез жетесиң да ар бир точкага. Ошондуктан метро керек деп ойлойм. Ошондо жолдор да бошоп калат и элге дагы аябай ыңгайлуу болот. Ыңгайлуу болот. Ооба. Эми бал суроо рубрикасын ушуну менен жыйынтыктайлы. Сизди чоң рахмат балдарга суроолор үчүн. Андан кийин биздин кийинки эле сурообуз баягы бала чагыңыздан болобу же болбосо негизи эле ушул чыгармачылык жаатта жүргөндө сизди ыңгайсыз жагдайга койгон учурлар болду беле? Билбейм, мүмкүн жанагы Леди Гага же башкалар сыяктуу такаңыз сынып кетип же көйнөңүз бир жерге илинип калып же микрофон билбейм иштебей калып. Ооба, албетте. Андай ар бир артист болот болуш керек. Бир жолу 8 март болчу,
точно білем. Анан концерт, филармонияда концерт болчу. Мен номерімді күтіп отып, анан толт карам. Отырсам, тақтан аяна қасы. Мен туалетте отырам. Урып келсем, уже ырым башталып, бирок анан кайра баштан объявлять эти башны нырдагам, бирок ушундай ситуациялар аябай көп болгон. Өзгөчө артисттерде аябай көп болгон андай ситуациялар. Жакшы. Эми баягы өзүңүздүн чыгармачылык жолдо эң чоң максатыңыз катары эмнени көрөсүз? Эми совершенство нет предела деп коет. Бул деген чеги жок, э? Ооба. Өнүгүш керек албетте. Конкурстарга катыш керек. Ар кандай мамлекеттерге барыш керек. Аяктан өзүңө жаңы нерселерди алыш керек. Анын баарын биздин Кыргызстанга алып келиш керек менин оюмча. Ошо. Демек, сиз алдыда дагы, билбейм, мүмкүн жеке концерт өткөрөм, Кыргызстандагы эң көп адамдарды топтогон концерт өткөрөм же? Жок, негизи мен жеке концерт өткөрүү оюм аябай бар да, уже давно бар. Анан бирок мен концертим биринчиден живой болуш керек, оркестр менен живой группа менен. Бирок мындай фонограмманы коюп эле концерт берген бул туура эмес деп ойлойм. Анткени элдер сени укканга келет. Ал үчүн чоң LED экрандарды коюш керек, оркестр менен заниматься этиш керек, баарын танцорлорду чакырыш керек, анын баарын костюмдарын эметип. Бул деген аябай кыйын процесс да негизи элечи. Бирок биздин кээ бирки артисттер мындай көп ойлонбойт бул жөнүндө. Мындай фонограмма коюп эле концерт бере беришет. Бирок менин оюмча бул деген туура эмес. Концерт бергиң келсе, концертке даярданыш керек. Концертти аябай жакшы деңгээлде өткөрүш керек деп ойлойм. Анткени бул биринчиден угармандар сен үчүн келет. Сенин үнүңдү угуш үчүн келет. Жөн эле отуруп эле кол чабып кетпейчи. Ар бир адам мындай эми фонограмманы кааласа телефондон деле угуп алат. Ооба, керек ооба. Ошондой. Демек, сизден жеке концертти качан күтө берсек болот? Алдыңкы канча жылда? Билбейм, бирок быйыл мен сабак менен алектенем, дипломду защита кылам, буйрусам. Анан бүтүрүп барын, анан уже концертти ойлонуш керек деп ойлойм. Жакшы. Фонограмма деп калдыңыз, өмүрүңүздө канча жолу фонограмма ырдадыңыз эле же таптакыр фонограмма ырдаган эмессизби? Жок, эми болгон албетте, бирок ал деген аппаратурадан билинет. Көз каранды. Ооба, көз каранды. Анткени аппаратура жаман болсо, сен өзүңдү укпайсың, анан башкача ырдайсың. Ошондуктан көбүнчө өз эле фонограмма эле ырдайбыз. Анткени аппаратура жакшы, аппаратура жок да. Ошо. Бирок жакшы аппаратура болсо дайыма эле ырдаш керек. Ырдамакпыз баарыбыз эле живой болупчу. Президент болсоңуз, демек ошол аппаратураларды дагы, жабдыктарды дагы эми президент эми тиги ресторандарга барып аппаратураңды ал деп турабы. Бул деген көбүнчө частный выступленияларда болот же эми. Бирок филармонияда, допустим, же дворец спортта дагы аппаратура анча эмес. Аны эскирип калган, аны дагы жаңырыш керек. Ошо. Артист конкурсуна же болсо баягы шоусуна кайрыла турган болсок, ал жактан сиз финалга чыгып, биринчи орунга 3% элдин добушу жетпей калган, э? Ооба. Ошол учурда кандай сезим болду эле? Мен утмакмын, ушу досторума көбүрөөк реклама кылсам болмок, же болбосо көбүрөөк өзүм чыгынып койсом болмок деген өкүнүү сезимдер болду беле? Жок, эч кандай андай болгон эмес. Анткени ал конкурска мен жеңиш үчүн келген эмесмин.
Бул биринчиден. Конкурска мен тажрыйба үчүн келгем. Биринчиден анткени бул деген башка деңгээлде. Бул деген башка конкурс. Ал конкурстар Бишкекте өтпөйт. Алар аябай башка деңгээлде өтөт да. Аякта оркестр менен ырдайсың, оркестр менен ар бир аспапты угушуң керек, ар бир аспап менен мындай эмең болуш керек да. Коннект. Байланыш болуш керек. Андан тышкары вокалдан сабак берген аябай жакшы профессионалдуу эме бар. Музыканттар бар. Сен вокал менен эметесиң, бир жума бою ырдайсың алар менен, анан оркестр менен ырдайсың, анан костюмдарды подбирать этет, анан фонетатор келип карайт. Кандай эмне ырдалбайсыңбы деп. Аябай башка деңгээл аяктачы. Демек ошонун баардыгынан жетишерлик деңгээлде өзүңүзгө тажрыйба топтодуңуз. Албетте. Ошол тажрыйбаны эми башка конкурстарга колдонуп, дагы да башка конкурстарга катышам деген пландарыңыз барбы? Ооба, бар, буйруса, бар алдыда. Дипломдук ишти бүтүрүп алсам, да уф деп. Ушул бүтүнчү деңизчи биринчи. Анан уже иштеш керек. Эми мындай баягы өзүңүздүн досторуңуздун арасында болобу же жөн эле көрмөндөрүңүздүн арасында болобу, сиздерге эми сизге кайрылып жатканда көбүнчөсүн кайсы сапаттарына баа бересиз, же кайсыл билбейм комментарийлерге болобу жиниңиз келет, кайсылары сизди баягы кыялдарга батырып жылуу сезимдер менен курчайт? Именно комментарий. Комментарий болобу, же болсо ошо эми негизинен сиз көрмөндөрүңүз менен көбүнчөсүн баягы түзмө түз, бетме бет маектеше албай комментарийлер аркылуу көп баарлашасыз да, ошондуктан комментарийди да ошотабыз. Эми хейтерлерге маани бурбайм мен вообще. Көңүл бурбайсыз? Көңүл бурбайм, анткени канча жыл болду эми кандай гана сөздөрдү уккан эмесмин. Баары бир болуп калды. Эми жазса жазат, анын иши, анын ою, эч ким аны мындай жазба, анан тыйындай айтпа дей албайт. Ошо. Бирок аябай жакшы комментарийлер дагы аябай көп. Көбүрөөк хейтерлерден албетте. Ошо жаккандарга жооп берем, дайректке жазган угармандарга аябай сонун момундай тексттер жазат килтеген. Баарын окуп чыгасызбы? Ооба, баарын окуйм, баарына жооп берем. Ошо сүйүнүп калышат. Ошол эле эми досторуңузга өзүнчө анда суроо кылалы. Эң көп кайсы сапаттарды баалайсыз негизи эле адамдарда? Эми адамды жолукканда мен менин адамым да, менин адамым болсо сразу тааныймын. Менин адамым болбосо мындай сүйлөшө албай эле, анан мындай эми ошол жок да. Бирок кайсы сапаптар? Эми ошо сиздин адамыңыз экенин кантип билесиз? Ал күлүп жайнап киреби, же тамашалап киреби, же тийишеби? Эми оюбуз бир да. Оюбуз бир. Ошо. Экөөңүз тең президент болсоңуз метро курасыз. Билбейм, сүйлөшөт эле ушундай болуп калат. Ой, бир болуп калат. Эми бизден атайын дагы бир коноктон конокко деген рубрикабыз бар. Мурунку коногубуз Айзана Усупбаева болчу. Танысаңыз, тааныбасаңыз. Жаш өрчөм, жаш чыгып келе жаткан өрчөм. Кийинки коногубузга деп суроо калтырган болчу. Эгерде сиз 100 миллион доллар таап алсаңыз эмне кылмаксыз деген. Биринчи. Албетте метро курмаксыз. Ооба. Өзүмдүн шаарыма жакшы бир нерсе кылмакмын. Анан кайрымдуулук иштерин жазамакмын. Анан калган акчага ырларды жазмакмын, сонун клиптерди тартмакмын деп ойлойм. Ошо. Жакшы. Эми сизден дагы бир музыкалык эмес, жандуу чыгарма сураналы. Каршы болбосоңуз?
билбейм, кайсы чыгарманы ырдап берейин. Башка тилде, балким. Башка тилдерден да. Түркчөрдөйм ба? Бирок аз биринчи жолурдайм. Биринчи жолу мына сурагыңызга кайтарып алсам, кечир коюңузда. Анткени мен деле Түрк университетинде окуйм, бирок бизде көбүнчө англис тилинде да басым жазылат, бирок түрк тилинде эле окуганбыз. Бирок канча билбейм. Ошо. Sen ki elimi hiç bırakmamışsın gidiyorum da kendi kendime inandım dayandım. Sanki kötü solu hiç hikaye yokmuş gibi sonumuzun ayıp edeceğine varsaydı yalandım. Havalar da soğuk gidiyor bu aralar üşürsün sen bilirim. Aman dikkat et aklına yazları getir. Ne olur ara sıra haberdar et. Pencerelerde bekletme hayatına elbet biri girecek. Mutluluğu ihmal etmek. Ne olur ara sıra haberdar et. Pencerelerde bekletme hayatına elbet biri girecek. Mutluluğunu ihmal etmek. Эмен. Жакшы жерине келгенде токтоп калдыңыз. Ажымасызсың, эсянкарсың, вефасызсың, миякарсың, эң гүнахсыз, эң гүнахкарсың, хаят кеби. Ажымасызсың, эсянкарсың, вефасызсың, миякарсың, эң гүнахсыз, эң гүнахкарсың, хаят кеби. Хаят кеби. Чоң рахмат, Хаят киби аттуу чыгарманы мен түшүргөн чыгарманды андай жакшы көрөм. Анан ошо түркчө эки чыгарманы жакшы көрөм. Бурай. Экинчи. Бурай. Истерсең. Жок, жок, жок. Истерсең башкаларга? Сен севдамысың? Жок. Саптарын айтсаңыз, азыр кетебиз. Каласаңыз анда эле ырдап кетсеңиз болот. Мындай оонун салсаңыз эстеп кетесиз. Сайыр кошумчалап деле кетет артыңыздан. Так, сейчас, азыр 1 минут, 1 минут. Ага чейин ошо угармандарыбызга дагы айтып коелу, эфирибизден бүтөрүнө аз гана саптар. Бир көрүшүңлү башлады юрегимди фыртына, бана эч таанышмадан аш капымда. Сен бахара ахенг баран, сармашык едиберен, күнөшүңлү жан болуп сарылсаң. Яр, не олурду кун бикере, юрейм япрапты киор, сене көрсөм сен. Кандай эле болду, ошону эле билем. Эки эң жакшы көргөн түркчөлөрүм ушул. Катасы менен ырдасам кечиргиле дейсиз, бирок такыр эле катасы жок эле кеттиңиз. Мен ошо аябай катарды айтып коюп аябай күтүп аткам да, болбой калды. Жакшы, андай болсо. Негизинен ошо үнүңүзгө мереке дейли, дагы деле талантыңыз өчпөй, алдыда дагы билбейм чыгармачылык жолуңуз аппачык болсун дейли. Рахмат. Жана ошондой эле кийинки коногубузга сизден бир суроо калып калса, жашооңузда эң экстремалдуу нерсе эмне болгон? Экстремалдуу, түшүнүктүү. Немесе сизге эркин микрофон дейли, кааласаңыз угармандарыңызга, кааласаңыз апаңызга, атаңызга, кааласаңыз билбейм бүткүл Кыргызстанга, кошунаңыз Мирбек мырзага да салам жолдосоңуз болот дейличи. Ооба, кече эле көрүшкөм Мирбек эке менен. Чоң рахмат биринчиден радиого чакырганыңыздар үчүн. Угармандарыма суроолорго чоң рахмат. Жалпы кыргыз элим ар дайым бар болсун, аман болсун, жерибизде тынчтык болсун, асманыбыз ачык болсун. Ошо бүт дүйнөдөгү жакшылыктарды каалайм. Ден соолукта болуңуздар, бул эң негизги нерсе деп ойлойм. Рахмат.
Сізге дағы чоң рахмат. Біріншіден уақытыңызды бөліп ұшыл жаққа келгеніңізге. Екіншіден біздің жақсы көрген шығармаларымызды атқарып бергеніңізге дағы. Чақырып тұрға. Сүрприз болды. Анан сізге дағы еліктерді қалай өз. Дипломдық ішіңізді жақсы бітіру алыңызды әлі. Анан дипломдық ішті бітіргеннен кейін концерттеріңіздерді жаңа жағымды жақсы жаңа шығармаларды күтеміз әлі. Ола, бұйырса. Чоң рахмат. Құрметті, сізге дағы жалпы Манас радиосының жамаатының атынан ырзалық білдіреміз. Алтындай уақытыңыз үшін әлеме угармандарыңызға болсо. Бүгінгі біздің қонағымыз Қырғызстандағы жас ырчылардың қатарын толықтаған ең мұқам үнді ырчыларымыздан бірі Аяна Қасымова болды. Сізге дағы ұшыл бір сааттық уақытыңыз үшін рахмат демекчіміз. Ал ең ұғармандарымызбен болса, автопортрет ұқтырусы қайрадан бір жұмадан кейін ұшыл сааттарда ұшмақшы. Тақтап айтқанда емке шейшенбі күні. Сақ саламатта тұрыңыздар. Башқаны қойып Манас тоқтайлы. Сізге болса, игілік қалайлы. Чоң рахмат, жашқаныңыздар. Келіп тұрас. Ишигиз ачык, итибиз жок, кире бериңиздер. Кызматыңыздарда бир саат бою. Машинеме деле кире бериңиздер. Дисктер көп. Дисктер көп. Жомарт Шайдылдаев жана Шайыр Бакытбекова болду. Кийинки аптада көрүшөбүз.